300 бала эс алып аткан болсоңуздар бир потокто. Эндиги жылдан баштап 600 баланы эс алтырганга бизге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мен ойлойм, Областа бирден бир жакшы лагерь болуп калды эсептейм. Балдардын шаң күлкүсүнө толгон бул жай Кыргызнефтегаз ишканасына таандык Зорка лагери. Аталган эс алуу жайы кооз табияттуу Арстанба бөрөнүндө жайгашкан. Эми бул Зорка лагерин Жалал Абад облусундагы эң алдыңкы лагерге айланды дегенге болот. Анткени мында бардык шарты бар, 300 орундуу 10 коттедж пайдаланууга берилди. Благоустройство, асфальт, набыл басылып кетти. Эң чоң иш жасалды, бул канализация болду. Суу болду. Мурда шарт жок эле, бардык эшикке барат, эшикке чыгат эле уборныйга. Бүгүнкүндө ошол коттеждин ичинде умывальники, унитазы, душу бар. Кудай кааласа балдардын ар биринин шкафы бар. Бардыгы шартка жараша курулду. Муну балдар мурдадан тилеп жүргөн. Жыты да жаңыбыздан аянкы жаң болот экен. Абдан жакшы коттедж куруп беришти. 10 күндө эс алганда ушу балдар жакшы эс алып кетсин деп чоң шарттарды түзүп берип атабыз. Мунун баары бүгүнкү күндө Кыргызнефтегаздын жетишкендиги. Кезинде мындагы лагерде бир учурда 500 бала эс алып жүргөн. Бирок бара-бара имараттар эскирип, балдарды кабыл алуу саны 40%га кыскарган. Акыркы 10 жылдан бери балдар жаткан корпустарды жаңылоо боюнча маселе көтөрүлүп келинген. Алардын жайкы эс алуусуна жакшы шарт түзүп, былтыр курулуш иштери башталган. Коттедждердин ичинде жуунуучу жайы ажатканасына чейин киргизилди. Жаңыдан бүткөн заманбап имаратка 300 бала кабыл алынып, учурда жайкы эс алуусун башташты. Мен мурунку жылы келгенде бул жерде кроватьта резкий болчу да, условия не очень болчу. Потом мындай азыркы жылы келдим, коттеджде жакшы, потом мындай кроваттер как-то жумшак, удобно да жатканга деле. Биз Баткенден келдик. Бул жер абдан бизге жакты. Бул жерге биз экинчи жолу келип атабыз. Бул жер абдан кооз экен. Коттедждер мында эски болчу, азыр баардыгы жаңы, бизге баары жакты. Кол бетибизди сыртка жууп жубаттык, азыр баарын ичинде жууп, ичинде жүрөбүз. Биз былтыр силерге сөз берген элек, эмдиги жылы Кудай калса 10 коттедж бүтөт деп. Мына азыр дагы Кудай буюрса заманыбыз тынч болсо, асманыбыз ачык боло турган болсо, тынчылык эле болуп турган болсо, биз быйыл күзүндө ушул балдардын эс алуу убактысы бүтөрү менен экинчи этапын баштайбыз. Биринчи этабында 10 коттеджди жасадык, экинчи этабы менен дагы 10 коттеджди жасап, эмдиги жылы Кудай буюрса быйыл мына силер 300 бала эс алып аткан болсоңуздар бир потокто. Эмдиги жылдан баштап 600 баланы эс алтырганга бизге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Биринчи агымдын ачылуу аземине арналган салтанаттуу жыйынга дружина толугу менен даяр. Мындагы балдардын эс алуусу 1-июлдан тарта башталды. Жайкы эс алуусунун башталышына карата лагерде майрамдык салтанат орун алды. Анда жаш жеткинчектер ар тараптуу өнөрлөрүн тартуулашты. Ага президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлү да катышты. Аны менен катар балдарга түзүлгөн шарттар менен таанышты. Лагер өзүн көркүнө чыгып, биздин ушул Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун жумушчуларынын балдарына, областтын тургундарына, биздин областтын ушул келечек болгон балдарына жакшы эс алуу боюнча шарттар түзүлдү. Зорка эс алуу жайы негизинен Кыргызнефтегаз ишканасында эмгектенген кызматкерлердин балдарын жайкы эс алуусун уюштурууга багытталган. Бул жылы жалпы 5 агымды кабыл алуу пландаштырылган. Кызматкерлерине кам көргөн ишкана бул аракеттерин дагы да улантып, быйыл кереметтүү Ысык Көл жергесинен пансионат сатып алды. Учурда анда аталган ишкананын кызматкерлери үй бүлөлөрү менен барып эс алып келишүүдө. Бубисара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.